Депутаттар уранды иштетүүгө макулдук беришти. Ататүрк паркын демонтаждоо башталды. Кабарлардын күнгө алынган топтому менен апрелде эмне жаңылык? Уран казууга уруксат берген мыйзам долбоору парламентте биринчи окууда кабыл алынды. Добуш берүүгө 81 депутат катталып, анын 69 макул, 3 каршы деп добуш беришти. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министри Мелис Тургунбаев мыйзамды өзгөртүүнүн максаты уран же торийди казуу эмес деп белгиледи. Ал бул тууралуу депутат Чыңгыз Айдарбековдун суроосуна жооп берип жатып айтты. Мурун деле мына 30-40 жыл Кыргызстанда казган эмес, добуча болгон эмес, мындан ары да болбойт. Потому что было нерентабельное было. Бизнес максат уран эмес. Максатыңар урандын жана торийдин өндүрүш эмес, туурабы? Албетте, туура. Макул, ушул сопутствующие катары, чекизаттар чыксай, алар менен эмне кыласыңар? Кайсы жерде сактайсыңар? Так. Бүтүн гендерде жана мен айтканым 83 генде урандын сопутствующий уран бар экен. Бул табигый көрүнүш. Экологияга мындай таза болуш үчүн, экологияны сакташ үчүн ошол уранды ошол жерден алып, тазалап, алып чыгып кетип, ошол жерде тазалоо кайсы жерде болот? Тазалайбыз уранды, бул жактан алып кетип туруп, немеден Кара Балтадагы комбинатта бөлүп, торийде айдын бөлүп, ошол жерден сактайбыз, а уранды бөлүп чыккандан кийин аны бизге кереги жок. Кыргызстанда биз аны обогащать этпейбиз. Обогащать эте турган бизде процесстагы, техникада, технологияда жок бизде. Аны болгон уранды жана сапосуучу болгон бизде бүгүнкү запаста турганы 4919 тонна бар. Эгер аны барып тазалап алып чыга турган болсок, ал жак алып барып тазалап туруп, аны эгерде башка мамлекеттерден спрос боло турган болсо, уранды Кыргызстан алып чыгып кетебиз. Демек уранды жана торийди өндүрүш кандайдыр бир пайда болуш керек, туурабы? Анда торийди иштеп чыгыш керек анда. Кайрадан иштеп чыгыш керек. Торийди болсо ал жакта сактайбыз. Ал жакта азыр пока аны сатпайбыз дагы, сыртка чыкпайбыз дагы, ошол жакта Кара Балтада, ал жакта силер мындай айтып атасыңар. Биздин максатыбыз башка чекизаттар, башка тоо кен байлыктар. Торий жана уран эмес. Азыр болсо сиз өтө аз болуп атпайбы? Ал өтө аз болуп атпайбы? 4000 тонна бул өтө аз болуп атпайбы? Жок, эгер ушундай сөз пайда болсо, жер жүзүндө Кыргызстандагы уран кайрадан иштеп чыгат деп андан кийин маалымат пайда болот. Биздин экономикабыз өсүмдүктөргө, малга байланган жана туризмге. Ошого түздүн түз андай залкысы келтириши мүмкүн. Силер мындай өзүнчө бөлөк маалымат бербейсиңерби? Торий жана уран биздин максатыбыз эмес, керек болсо ошону сактайбыз. Торий менен уран бүгүн биздин максатыбыз эмес. Мен сиздин сөзүңүзгө колдоп атам. Макул, анда Тургунбаев документ кабыл алынса, кызыл омпол кени иштетилерин, бул экономиканын өнүгүшүнө салым кошоорун айтууда. Депутат Чыңгыз Айдарбеков уран менен торийди өндүрүү тескерисинче экономикага терс таасирин тийгизерин айтып, чет мамлекеттиктер Кыргызстандан эч бир товар албай коёрун белгиледи. Акырында көпчүлүк добуш менен 2019 жылы кабыл алынган уран торий кендерин издөө, чалгындоо жана иштетүүгө салынган чектөө алынды. Мыйзам долбоору буга чейин парламенттин 3 комитетинде колдоо тапкан. Жогорку кеңеш бүгүн үй-бүлөлүк зордук зомбулуктан коргоого багытталган мыйзам долбоорун талкуулады. Мыйзамда зордук көрсөткөн киши чыр чатак болгон үйдөн чыгып кетүүгө милдеттүү деген норма киргизилүүдө. Депутат Мирлан Самыйгожо аталган норма кыргыз элинин менталитетине каршы келерин айтып, мыйзам менен менталитет бири-бирине дал келиши керектигин билдирди. Ооба, үй-бүлөлүк зордук зомбулукка мен да каршымын. Эркек адам үй-бүлөлүккө зордук зомбулук кылбайт. Аялга апаат болбойт. Зордук зомбулукка каршымын, бирок ошого байлап алып ички мыйзамдарды дагы талкалап албайлы. Мен бул мыйзамга каршы добушумду берем жана урматтуу депутаттар, сиздерди дагы ушул мыйзамга жакшылап карап добуш берүүңүздөрдү өтүнөм мен. Биз кыргызбыз. Биз салт менен жашайлы. Мыйзамдар болсун, бирок менталитет кирсин. Салт кирсин. Наркка карап жашайлы, ата бабабызга карап жашайлы. Эртең балаң менен келиниң урушуп кетсе, балаңды коола койсо 30 күн. Сенин келиниң кайсы бети менен сени менен жашайт? Же болбосо атасы энеси келини менен кантип бир күн 30 күн ошол чок үйдө жашай беришет? Эми ушуга чейин болгон бул болбой калат, урматтуу туугандар. Биз ушуга мен ойлойм, муну кайра артка мыйзам ээлери кайтарып алсаңар жакшы болмок негизи. Рахмат. Депутаттын бул пикирин төрага Нурланбек Шакиев дагы колдоду. Бул үй-бүлөлүк маселеге келгенде кыргыз элинде улуттун өзүнүн жазылбаган
мыйзамдан жогору адеп ахлактары бар. Туп-тура айтат. Эгер де ушул мыйзамдын негизинде боло турган болсо, анда атасы баласы менен күйөөсү аялы менен соттошуп жатып калабыз да. Ушул нерселерди эске алайлы. Кыргыздын каада салты бар. Мыйзамдан мыйзам албетте мыйзам менен жашайбыз. Бирок мыйзамдар биздин менталитетти эске алыш керек да. Мен муну толук колдойм. Самый Годжо мыйзамды кайра иштеп чыгуу үчүн артка кайтарууну сунуштады. Төрөгө аны добушка коюп, көпчүлүк депутаттар колдоо алды. Буга бир нече эл өкүлү нааразы болду. Кадар салт менен жашайбыз десек, анда биз 20-19, 18 кылымга кетип калышыбыз мүмкүн. Бул оор нерсе. Анда жолго барбашыбыз керек. Бүгүнкү күндө мыйзамдын алкагында баардыгыбыз бирдейбиз. Ошол мыйзамга алып келип, бүгүнкү күндө мындай катуураак мамиле кылгандай ошол үй бүлөлүк зомбулукка жасай турган нерсени токтотолу алдын ала деген эле мыйзам долбоору бул жерде. Ага чалаштын кереги жок, урматтуу депутаттар. Жыйынтыгында мыйзам долбоору комитеттин кароосуна кайтарылды. Белгилей кетсе, Кыргызстанда соңку учурда үй бүлөлүк зомбулуктун фактылары көбөйүүдө. Буга байланыштуу мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизип, жазаны катаалдатуу талабы айтылып келет. Учурда үй бүлөлүк зомбулукка кабылган адам зордукчу менен бир чатырдын астында калууга же көбүнчө балдары менен үйдөн кетүүгө аргасыз. Мыйзам долбоорунда бул жагдайды өзгөртүү сунушталып жатат. Ататүрк сейил багындагы объекттерди алуу иштери башталды. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы маалымдады. Ага ылайык Малдыбаев көчөсү 69 дарегиндеги узундугу 86 метр болгон тосма алына баштады. Мындан тышкары 14 метр узундуктагы чатыр алынат. Ал эми жашоочулар 4 кабат үйдүн тосмосун ыктыярдуу түрдө алышууда. Маселе бүгүн парламентте көтөрүлүп, сейил бактын маселесинин улам кан басымы жогорулап, бир адам каза болуп калганын депутат Дастан Бекешев айтты. Намага ошол эле парк Ататүрк ошол чек арада жашаган жарандар кайрылып атышат да. Дагы эле мэрия болбой эле келип эле давленияны көтөрүп жатат да. Дагы эле мына бир эле киши уже каза болуп калды. Нерв болуп давление көтөрүлүп каза болуп калды да. Сколько можно уже вот это вот, я не знаю, мышление Шариковых продолжать? Ну уже надо же умножением заниматься. Мы забираем, делим. Чего-то надо же умножать же. Границы парка, безусловно, надо было определить. Но отбирать чье-то имущество, ломать. Надо остановиться в конце концов. Кала башкармалыгы депутаттын бул билдирүүсүнө жооп кайтарып, жарандын өлүмүнүн себебин компетенттүү органдар аныктай турганын, ал эми эл өкүлү коомчулуктун башын айланткандан алыс болушу керектигин билдирди. Белгилей кетүүчү нерсе, Дастан Бекешев жогорку кеңештин жыйындарында Ататүрк паркынын чек арасын бекитүү чечимин бир нече жолу демилгелеп чыккан. Депутат юрист катары бул чечимдин кесепети кандай болоорун жакшы түшүнгөн. Бишкек шаарынын мэриясы сейил бактын аймагын кайтарып алуу боюнча иш алып барууда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын чегинде гана чараларды көрөт. Эске салсак, 20 мартта Ататүрк паркындагы үйлөрдүн жана жер тилкелеринин ээлери чогулуп, Садыр Жапаровго кайрылуу жолдошкон. Чогулгандар эс алуу багындагы тилкени мыйзамдуу сатып алышканын, эгер үйлөр бузулса, анда алардын менчик укугу бузуларын билдиришкен. Бул арада жеп чыгыш автобекети баш болгон бир нече объект Бишкек мэриясынын карамагына өткөрүлдү. Маселе өкмөт башчы Акылбек Жапаров баштаган өкмөттүн жыйынында каралып колдоо тапкан. Мэрия чыгыш автобекетинин имаратында калкты тейлөө бөлүмүн ачууну пландап жатканын маалымдады. Ошондой эле жакынкы аралыкта Ош базары дагы көчүрүлөт. Ленин районунун акими Бакыт Караев базарды көчүрө турган аймак аныкталганын, жакынкы күндөрү белгилүү болорун билдирген. Өкмөт уу коргошундан дары даярдоого тыюу салды. Мындай чечим министрлер кабинетинин 28 майдагы жыйынында кабыл алынып, уу коргошун, макротомия жана афлатун пиязынын түрлөрүнөн дары дармек даярдоого 3 жылга чектөө киргизилди. Чечимдин себеби ачыкталган эмес. Эске салсак, 2021 жылы Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев уу коргошунду коронавируска каршы дарылыкка колдонуп жатканын, чөптүн тундурмасын президент Садыр Жапаров өкө даярдаганын айткан. Президент өкөс кайнатып атабыз. Өкөс кайнатып атабыз, андан башка кимдер эле. Мен сиге көрсөтүп атам да. Ишкандай зыяны жок. Не, Сикульский корни, я же говорю, единственный человек, который определяет сейчас дозу,
это президент. Я ему смотрю и не могу тоже определить, потому что каждый корень есть свои плюсы и минусы. Министрдин бул сөзү коомчулукта катуу сынга кабылгандан кийин Бейшеналиев уйгур кошун дары катары эч кандай клиникалык жактан ырасталбаганын айтып чыккан. Бүгүнкү алынган кабарлардын топтомушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.